Başka kabarlardan 10 gün murda Kırgızstan'ın aymağınan karmalgan Özbekistan'ın milicia kızmatkeri koŋşu ölkögö ötkörülüp berildi. Anı boşotуу талабын Ташкентке чейин Ми-8 тик учагы менен Ункар тоодогу такталбаган аймакка Özbek milicianerleri girip келгенден кийин койгон. Бирок Özbek milicianerleri дагы эле Ункар тоо аймагында кала берүүдө, Кыргызстан болсо такталбаган тилкеден күч кызматкерлерин чыгарып кетүү талабын коюуда. Кененирээк кабарчы Самат Асипов айтып берет. Ункар тоо Кыргызстан үчүн стратегиялык мааниге ээ. Анын чокусунда биздин өлкөнүн радио түйүн станциясы жайгашкан. Ал аркылуу телетармак сигналдары таратылат. Аны менен бирге уюлдук компаниялардын баштапкы станциялары жана навигациялык жабдыктары жайгашкан. 45 гектар жерди ээлеген бул тилке такталбаган аймак деп эсептелет. Андыктан бул жерге коңшу өлкөнүн милиция кызматкерлери кирип алганын Кыргызстан мыйзамсыз жана достук мамиледен тыш кадам деп эсептейт. Өзбекстандын тиги учагы милиционерлерди түшүрөөрү менен Кыргызстан аларды чыгарып кетүүнү талап кылган. Телефон аркылуу өзүнүн кесиптеши менен мамлекеттик чек ара кызматынын төрагасы байланышкан. Кечээ күнү эки жолу мамлекет чек ара кызматынын төрагасынын деңгээлинде телефон аркылуу сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Биринчи сүйлөшүүдө алардын кол башчысы бул деген чек ара аскерлеринин иш билгилигине кирбейт. Бул маселени милиция кызматкерлери жасап жатат, ошон үчүн милициялар менен чечкиле. Бирок мен ошол маселелерди толугу менен туура жагын чечкенге силерге убадамды берем деп. Ункар тоонун айланасындагы абал азыр кандай чечилери белгисиз. Бул боюнча сүйлөшүүлөр мурунку бийликтердин чыккынчылык иш аракеттеринен улам азыр кыйынчылыктарды жаратууда. Өз убагында алар тоону Өзбекстанга берүүгө жөн гана макул болуп коюшкан. Маалым болгондой 10 жыл мурун 2006 жылдын 23 сентябрында кыргыз тараптын демилгеси менен Ташкентте чек араларды делимитация жана демаркациялоо боюнча кыргыз-өзбек өкмөттөр аралык комиссиясынын биргелешкен кезексиз жыйыны өтүп, анда кыргыз тарап Үңкүр тоодогу такталбаган тилкени Өзбекстандын аймагы деп тааныган. Бул боюнча өкмөттөр аралык комиссиянын жыйынында кыргыз жана өзбек делегацияларынын жетекчилери кол койгон 20-чы номер менен белгиленген протоколу тастыктап турат. Биргелешкен кезексиз жыйын 2006 жылдын 13-нен 23 сентябрына чейин өткөн. Мына бул талкуу учурунда көрсөтүлүп кабыл алынган карта. Ал эми бул Үңкүр тоодогу тилкенин делимитация иштеринин схемасы. Ага ылайык Үңкүр тоодогу такталбаган тилке Кыргызстандан тыш коңшулардын аймагында калып калган. А бул болсо эки өлкөнүн өкүлдөрү тарабынан кол коюлган документ. Өзбек тараптан Абдуазизов, ал эми кыргыз тараптан Саламат Аламанов кол койгон. Азаттыкка берген акыркы интервьюсунда ал бул документке кол койгонун тастыктаган. Өкмөттөр аралык комиссиянын жыйынынан 10 күндөн кийин, тактап айтканда 2006 жылдын 3-4 октябрында президент Курманбек Бакиевдин Ташкентке расмий иш сапары башталган. Анда Бакиевди тышкы иштер министри Аликбек Жекшенкулов коштоп жүргөн. Анын бул окуялардагы ролун өзгөчө белгилей кетүү керек. Ага чейин бир ай мурун Жекшенкулов Өзбекстандык кесиптеши менен жолугушкан. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө алар кыргыз-өзбек мамлекеттик чек аралары боюнча келишимди даярдашкан. Жекшенкулов менен Норовдун ортосундагы келишим 2006 жылдын 24 августунда толук макулдашылып, документте мамлекеттик чек аранын сызыктары белгиленген. Ошондогу келишимдин бир бөлүмүндө талаш тилке Өзбекстандыкы деп таанылган. Бакиевдин Ташкентке болгон иш сапарынын жыйынтыгы менен өлкө башчыларынын биргелешкен билдирүүсү кабыл алынат. Анда кыргыз-өзбек чек арасын делимитациялоо боюнча кезектеги сүйлөшүүлөр жемиштүү жүргүзүлүп, кол коюлган келишимдер боюнча макулдашышкан. Серепчилер тастыктагандай 2006 жылы президент Курманбек Бакиев Үңкүр тоону жөн гана өзбектерге белеке берип салган. Бул анын коңшуларга жагынуу аракети болгон. Серепчилердин пикиринде бүгүнкү күндө Ункар тоо маселесин Кыргызстандын пайдасына чечүү оор болуп турат. Бакиев жана анын командасы келишимге кол коюу учурунда өлкөнүн легитимдүү жетекчиси болуп турган. Демек бул протоколдорго коюлган колдор эл аралык укуктардын талабы боюнча мыйзамдуу деп эсептелет. Юристтердин айтымында өзбек тараптын колунда болсо азыр юридикалык документтер бар. Андыктан алар Кыргызстанга басым көрсөтүп, бул объектини өз көзөмөлдөрүнө алууга аракет жасап жатат. Адистер белгилегендей тоонун айланасындагы оор абал 10 жыл мурда жүргүзүлгөн чыккынчылык саясаттын кесепети. Каримовго кайрылышыбыз керек. А коңшу коңшудай жашашыбыз керек. Ошондуктан биз Каримовго кайрылышыбыз керек. Бул арада Ункар тоо боюнча нааразычылык билдирип сын айтып жаткандар келишим, протоколдорду даярдоо жана кол коюу учурунда Курманбек Бакиевдин жанында жүргөндөр. Маселен, мурдагы мамлекеттик катчы Адахан Мадумаров же ошол эле башкы прокурор Азимбек Бекназаров
Түштөн кийин кыйкырып чыга калган мындай саясатчылар аз эмес. Эксперттер белгилегенде алар стратегиялык мекемелерди сактап калууга жана коңшулардын пайдасына каршы туруу үчүн өз убагында эч бир аракет жасашкан эмес. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук Биринчи канал.